Kızılkıya İndustriyaldık Pedagogikalık Kolejinde Kırgız Respublikasının Prezidentinin 2022 yılın 20 ayındağı Uluttuk Narktuuluktu Jayıltuu Jönündögü Jarlığına ılayık Maktım Suluu Mekenchildiktin Jana Aruuluktun Simbolu Attuu Karoo Sınağı Bolup Öttü. Aga Okuu Jede Emgektenген Kuratorlar Studenter Menen Katışты. Ar Bir Katışuuçu Mekenchildik Ayal Zatı Jönündögü Irları Menen Sahnalaştırılgan Türdö Körküm Okuu Mekendin Баткен Облусун Özgöчөлүгүн Daң Azalagan prezentatsiyalo jana oku jayda emgektengen Elimpoz Tayyiroftun avtorluğundagı Maktım Suluu eposu turaluu makalanın negizinde suroolorgo joop berip akıl körüngüsün körgüzө алышты. Bul iş-чара el arasında oozik aytılıp kelgen Maktım Suluu dastanının İsfayramsay varianty boyunca eldin arasında ösüp kele jatkan jaş муундардын арасында Ayrıca kız baldarının arasında Maktım Suluu'nun sululuğun, nazduluğun jana anın mekençil batır ekendigini dağazalığı jana elin arasında oşonu singirü, jetkirü kızların arasında oşul tarbiya menen biz mekendi kurgogo, meken üçün kızmat kılığa çakırı bolup sanalat. Tarıхый баалуулуктарды жайылтуу, жаштарда мекенчилдик сезимди калыптандыруу жана кыз сулуулугун даңазалоо максатын көздөгөн иш-чара өз максатына жетип, жаштар сынакка активдүү катышты. Мында башкы талаптардын бири окуу жайдын студенттери улуттук кийимде, улуттук каада салттарды туутуп өрүлгөн чачы менен этно дефилеге катышты жана ар бир образдын мааниси боюнча маалыматтарды беришти. Эң негизгиси Мактым Сулуу кенже эпосундагы мекенчилдик тарбиянын мааниси кыз чачынын баалуулугу жалпы улуттук нарктуулуктун бийиктигин даңазалады. Келген конокторго өзгөчө таасир берип көмүскөдө калган тарых тууралуу сөз болду. Ушундай тарыхтар көмүскөдө калып кеткен. Мына бүгүн Кыргызстан өзүнчө мамлекет болуп, тарыхтар ачылып, калып кеткен тарыхтар ачылып, кээбир азыр жаштарга жаңылык катары болуп атат. Бүгүн ушундай конференция өтүп атат, Мактым Сулуу боюнча. Аябай жакшы уюштурушуптур. Уюштургандарга мен терең ыраазычылык билдирем. Көркөм чыгармаларды аябай жакшы даярдашыптыр. Бүгүнкү деңгээлге аябай жакшы. Коллежибизде өзгөчө тазалыкка, чынчылдыкка, мекенчилдикке үндөп, ар кандай конкурстар, иш-чаралар, тегерек столдор өтүп келет. Биз бүтүп кеткен бүтүрүүчүлөр коллежибиз менен окуу жайыбыз менен ар дайым сыймыктануу менен эскерип келебиз жана тыгыз байланыштабыз. Бул иш-чарасын өткөзүү менен бүтүндөй элдерге ушул эпос мындай жоголуп бараткандыгыдан биз ушул иш-чараны өткөзүп кайрадан адамдарга таанымал кылгыбыз келди. Асан Бергизоолуңду мактым, кимге сен таштап кетесиң, мактым. Кызылкыя индустриалдык педагогикалык коллежиндеги саамалыкка түрдүү тармактардын өкүлдөрү чакырылган. Ал эми Мактым Сулуу кенже эпосу тууралуу Исфайрамсай варианты боюнча макаланын автору, илмий изилдөө борбордун директору Металип Тайыровтун изилдөөсүнө караганда 12 чыгарма кыргыз элинин бардык жеринде айтыларын белгилейт. 40 кулач чачка ээ болгон Мактым Сулуунун кай жерде жашагандыгы суроо жаратып келген. Буга Илимпоз 5 жылга жакын изилдөөлөрдү алып барган. Ушу макы эпосто айтылат 40 кулач чачыны 40 таякты коюп ар бирине баягыдай коюп туруп кургаткан деп айтылат. Ал эми ошол Мактым Сулуу кай жерде болгондугу айтылбагандыктан менин изилдөөм ушу максаты ошол Мактым Сулуу кай жерде жашаган, кайсы жердин кызы болгон тарыхчы бир окуучум бар. Ошол окуучум менен бирге педагогтор менен бирге бир чоң макала даярдадык деген суроону изилдеп отуруп акыры мен изилдөөчү катары Илимпоз катары бүтүмгө келдим. Мактым Сулуу ушу чөлкөмдөн чыккан. Анткени ушу чөлкөмдө Мактым Сулуунун мазары бар. Мактым Сулуу деген жайлоо бар. Мактым Сулуунун чачын кургаткан ташы бар. Жана ошо бул болсо Кадамжай районунун манабы ушул эмеден майдан Масалиев, Айрыбаз айыл өкмөттөрүнүн жогору жагындагы тоолу.
Бул жайлоо. Кызылкыя индустриалдык педагогикалык коллежинде илимий макалага арналып уюштурулган иш-чаранын түпкү максаты билим берүү мекемелеринин жетекчилери келген конокторду кайдыгер калтырган жок. Кийинки жылда бул иш-чара дагы да чоң масштабта белгиленип, облустун башка аймактарында камтыйт. Максаты өлкө башчысы Садыр Жапаровдун улуттук нарктуулукту жоготпоо багытындагы тарыхый улуттук баалуулуктарды жаштарга сиңирүү менен мекенчилдик сезимин өстүрүүгө зор өбөлгө болоруна үмүтүбүз чоң. Алтынай Шабитинова, Мирбек Кайымов, Алтын Бешик жаңылыктары.